биздин кайрылуубуздун себеби эки миң жыйырма төртүнчү жылдын он алтынчы январь күнү таңкы саат алты нөл нөлдө иимдин кызматкерлери келип биздин балдарыбыз он бир журналисттин үйлөрүн тинтип массалык башаламандыкты уюштуруу боюнча күбө катары алып кетишкен биз мындай чечимге макул эмеспиз тинтүү учурунда он бир журналистке тиешелүү жана башка үй бүлө мүчөлөрүнүн дагы уюлдук телефон компьютер ноутбуктарын алып кетишкен массалык башаламандыкты уюштуруу боюнча айып коюп кырк сегиз саат кармады бирок ошол эле күнү баш коргоо чарасы шектүү катары өзгөртүлүп он бир журналистти тең он үчүнчү мартка чейин эки айга камады бирок журналисттер ошол күндөн бүгүнкү күнгө чейин ивсте кармалып турат биздин балдарыбыз жолдошторубуз туугандарыбыз жалпысынан камакка алынган он бир журналист эч качан массалык башаламандыкты уюштурууга катышкан эмес алардын он бири тең журналист катары социалдык экономикалык жана коррупциялык маселелерди гана чагылдырып кыргыз элине чын ниети менен кызмат кылып келишкен жогоруда айтылган маселелерди чечүү боюнча конструктивдүү ой пикирлерди айтып жана массалык маалымат каражаттары аркылуу көтөрүп келишкен алардын ар бири кыргыз элин мекенин сүйгөн чыныгы патриот уул кыздар журналисттик ишмердүүлүгүндө ар дайым кыргыз элин биримдикке ынтымакка чакырып келишкен айта кетчү нерсе баардык он бир журналисттин тең жогорку билими бар өз кесибин сүйгөн өлкөбүздүн келечеги үчүн күйгөн мыйзамдуулуктун диктатурасын орнотууга салымын кошкон кадимки карапайым уул кыздарыбыз биздин туугандарыбыз он бир журналист эч кандай саясий күчтөрдө турушпайт эч кандай коррупциялык иштерге маалынган эмес алардын арасында ден соолугу жана үй бүлөлүк шартында маселе бар инсандар бар мисалы султаналиев сайпидиндин ден соолугу начар жүрөктүн стенокардиясы менен жабыркайт бир жолу инфаркт алган үч кичинекей баласы бар алардын бирөөнүн мүмкүнчүлүгү чектелген капаров мааданбектин актилектин кичинесинин башы жана бөйрөгү ооруйт үйүндө карыган ата энеси бар асыпбеков тыныстандын атасынын экинчи группадагы майыптыгы бар карындаштары студент квартирада турушат үй бүлөнүн жалгыз багуучусу акунбеков сапардын бөйрөгү башы ооруйт дайыма баш оорусуна дары ичип турушу керек окуя болгондон бері апасы дагы санаага батып қайғыдан улам эски оорулары кармап жатат орозбеков акылбектин көзүнүн давленияси бар башы көп ооруйт дары ичип турат жубайы қош бойлуу эки жарым жашта кызы бар ата энеси пенсияда атасы биринчи топтогу майып акыл үй бүлөсүн өзү жалгыз багат айке бейшекеева болгону жыйырма үч жашта эч күнөөсү жок аталары агалары айкенин укугун коргоп берет деп ишенет ишенбеков азаматтын ден соолугу начар давлениясы бар кичинесинен көзү ооруп жакшы көрө албайт өз ата энеси жок чоң апасынын колунда турат чоң апасынын жүрөгү ооруйт ооруканадан чыгарып берип салган дарынын күчү менен жашайт азамат чоң энесин баккан жалгыз күч таажыбек кызы махабаттын он бир жаштагы мектеп жашында баласы бар азыркы убакта жалгыз карап жатат максат таажыбек уулунун эки жылдан бери ден соолугу начар бөйрөгү табарсыгып ооруйт атасы былтыр каза болгон үйдө бойго жете элек үч өспүрүмдү жана апасын багат апасы башынан ооруп күчтүү уколдорду алып жатат максат бул үй бүлөнү багуучу жалгыз күч турдалиев жумабектин атасы жок пенсия дағы энесин баққан бір үйдің жалғыз баласы жұмабектің өзінің ден соолугу чар, үй бүлөлі бір ұл, бір қызы бар экөө тең жаш жоодар бузумов төрт бир тууган эки эжеси бир карындашы бар ата энеси пенсия курагында үйдө жалгыз эркек болгондуктан ата энесин багуу жоодардын мойнунда кыргыз республикасынын президенти садыр жапаров эки миң жыйырманчы жыйырма биринчи жылдары президенттик шайлоо убагында талапкер катары ошондой эле эки миң жыйырма биринчи жылдын он бешинчи мартында азаттык радиосуна берген интервьюсунда кыргызстан демократиялык мамлекет болуп өлкөдө массалык маалымат каражаттарынын кызматкерлеринин коопсуздугу жана сөз эркиндиги сакталат деп бизди ишен бирген сөзү бар эле ошол себептен биз он бир журналисттин туугандары мыйзамсыз камалган он бир журналисттин конституциялык укугун коргоо менен сизодон үй камагына бошотуп берүүңүздөрдү суранабыз кармалган журналисттер мыйзамды сактап жана сыйлап келген инсандар кандайдыр бир күнөөсү болсо дагы мыйзам алдында эч жака качпай жооп берүүгө даяр сизодо камалган он бир журналисттин туугандары жана жакындары